Buna Naima Berek Kumbak bugün Özkan'ı Yeko'ya geldi. Bu Ömer Poz'dan anlatın abi. Özkan Ömer Poz'dan anlatın abi. Оштогу үрөй учурган окуя. Азырынча окуя кайсыл шаарда болгону так маалымат жок. Бирок айрым такталбаган маалымат боюнча Ош шаары деп жатышат. Анда жаштардын үйлөнүү үлпө тоюна чакырылгандар койго байпак жана бантик кийгизип жаштарга белек кылышкан. Видеодо көрүнүп тургандай бир канча жигит койду араңдан зорго сүйрөп келе жаткандыгын көрүүгө болот. Тойдон кийин конокко чакырылгандар кой менен активдүү түрдө селфиге түшүп жаткандыгын көрсө болот. Булак Назар Ньюс кейжи сайты. Kaçma! Baykuş koygun, siz de okutmuyorum der. İnternette. Ölçülüklerim, bir arada. Таласта 16 жашар кызды 35 жаштагы эркек ала качып кеткени айтылууда. Бул тууралуу Facebook-тагы Беспредел КЖ баракчасына видео жүктөлүп, окуя кайсы жерде болгону жазылган эмес. Андагы видеодо көшөгө илинген бөлмөдө жаш кызга бир нече аял жолук салууга аракет кылып жатканы жана кыздын аларга каршылык көрсөтүп жатканын көрүүгө болот. Мындан сырткары ошол эле бөлмөдө бир нече эркек кишилердин ырдап жатканын жана кармагыла деп кыйкыргандарын угууга болот. Учурда социалдык тармактын колдонуучу видеонун астына кызды ала качкандарды сот жообуна тартууну талап кылган ар кандай пикирлерди калтырышууда. Репортер Кейджер сайты. Арбай!